Өзіңіздер көргендей, біз жаңы салынып, кечелі ачылышы болған ынтымақ ордо аталшындағы жаңы президенттік администрацияның алдында тұрабыз. Есіңіздерде болса, бұл имарат 2022 жылы башталған. Мына бүгінгі күні егеменділіктің 33 жылдығына қарата ачылып, ішке беріліп жатады. Ескерте кетсек, азыр мұның ішінде Қырғыз Республикасының президенті Садыр Жапаровтың сыйлы аземі болмақшы. Біздің негізгі озуйпабыз экономикалық жақтан өсіп өнігіп, елімізде социалдық жақтан қолдап, жарқын келешекке бағыт алып, ұрпақтарға егемен еркін бардар мемлекетті өткеріп беру. Ошонуменен бірге мемлекет өзінің мықты, талантты, ар тараптан өніккен жарандарын моральдық та, материалдық та жақтан қолдосын уланта береріне ишендіріп кете аламын. Ошол эле маалда ар бир атуул Кыргыз Республикасынын жараны катары өлкөнүн келечеги үчүн мекеним менден башталат, мыйзамдуулук, тартип, маданият, тазалык менден уланат деп ата мекенибиздин өнүгү өсүшүнө салымын кошсо деп тилек кыламын. Бүгүнкү эгемендик майрамыбыз азыркы Кыргызстандын башаты болгон Кара Кыргыз автономдуу облусунун 100 жылдык мааракеси баарыбызга кут болсун. Рахмат көңүл бурганыңызга. Генерал-полковник жогорку аскердик наамы Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичке, Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, Кыргыз Республикасынын улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы. Генерал-майор жогорку аскердик наамы Шамырканов Урматбек Муслиновичке, Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министринин орун басары. Ички кызматтын генерал-майор жогорку атайын наамы Жапаров Рахатбек Усенбековичке, Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигине караштуу жазаларды аткаруу кызматынын төрагасынын орун басары. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров эгемендүүлүктүн 33 жылдыгына, ошону менен бирге Кара Кыргыз автоном облусунун 100 жылдыгына карата Кыргыз Республикасынын жарандарын мамлекеттик сыйлыктар менен сыйлоо аземи өтүп жатат. Эскерте кетсек, бул азем жаңы салынган ынтымак ордо деп аталган президенттик администрациянын имаратында алгачкы ирет ушул залда болуп жатат. Бүгүн сыйлык арзагандардын ар бирине токтолуп, алардын эмгектери тууралуу айтып берүүдөн чоң рахат алганы турам, бирок өзүмдүн да катышуучулардын да убактысын сыйлашыбыз керек болуп турат. Бүгүнкү сыйлык алган ар бириңиздер жогорку баага, бийик сыйга, сый урматка татыктуусуздар. Алган мамлекеттик сыйлыгыңыздардын сиздердин ишмердигиңиздерди чектебесин. Чыгармачыл демиңиздер, күжүрмөн аракетиңиздер мындан ары да улана берсин. Мындан ары да ар бирибиз, ар бириңиздер мамлекет үчүн, элибиз үчүн дагы далай эмгектерди жарата бериңиздер. Мамлекеттин жана Кыргызстан элинин алдында сиңирген көрүнүктүү эмгек үчүн советтик мамлекеттик жана партиялык ишмер Мамбетов Болотко ак шумкар өзгөчө белгисин тапшыруу менен Кыргыз Республикасынын баатыры, Кыргыз Республикасынын эң жогорку артыкчылык даражасы каза болгондон кийин ыйгарылсын. Сыйлык Мамбетов Болоттун иниси Исакунов Мелиске тапшырылат. Урматтуу сыйлык ээлери, бүгүнкү ийгиликтер менен эле чектелип калбагыла, мындан дагы жогорку бийиктиктерди багындырганга далалат кылгыла, артыңарда ээрчип келаткан муунга үлгү болгула, тажрыйбаңарды өткөрүп бергиле, кийинки муунду дагы өстүрөлү. Дагы бир жолу бүгүнкү эгемендик майрамыңыздар менен куттуктаймын. Саламатта калыңыздар. Рахмат.